Ошингтон командасы. Эй, бери кара, бул капкара Шымкент, көчөдөгү шара бара баарыңы жетет. Силер кол чапмайынча биз поклон бере беребиз. Эй, бери кара, бул капкара Шымкент. Үч жолку кубоктун ээлерибиз. Как будто шетел. Не, кол чабыш үчүн сөзсүз Казакстандан келиш керекпи? Казакча ойнош керекпи десең. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу айымдар, мырзалар, жалпы көңүлдүү жигиттер, өзгөчө Ошингтон командасынын күйөрмандары, саламатсыздарбы? Кара, бул капкара Шымкент, көчөдөгү шара бара. Анан залда элди, күйөрмандар сагыныппыз. Мына бир нерсени сурайынчы: залда 2003, 2002-жылкы кыздар барсыңарбы? Кол чабып койгулачы, айланайындар. Эмне, силер шашылышсыңарбы? 2002, 2003төр турмушка чыгып аткан көргөн, 99, 98дер неудобный болуп кетти ата эркекче. Урматтуу 98дин, 99дун кыздары, жүрө бергиле, ажап болсун. Барып барып бир иши чыккан бирөөгө тиесиңер, турмуш деп жашай бересиңер. И Анан кыз дегениңергечи, мына биздин кыргыздын айымдары кечээ Токиодо өткөн олимпиадада намыска жарады чындыгындачы. Ооба, Айсулуу Тыныбекова, Мээрим Жуманазарова олимпиаданын байгелүү кайтып, бир кол чаап коюңуздарчы. Эми элестетебиз, туугандар, Айсулуу Тыныбекова жана Мээрим Жуманазарова олимпиадада медаль утканда дүйнө эли кантип сөз кылды? Айсулуу Тыныбекова! Мээрим Жуманазарова! Тарых жаратуучулар! Во, чемпион! Да. Кыргызстан! Да, Кыргызстан! Бизде болсо кана, бизде болсо кана. Браво, браво! Эми элестетебиз, туугандар, ушул эле биздин чемпион кыздарыбызды Кыргызстандагы анча мынча түшүнүгү мындай адамдар кантип обсуждение кылды? Эми кыз башы менен үйдө эле отурса болмок да, туурабы? Ооба. Карачы. Эми ким алат десең муну? Турмушка чыгып, балалуу болбойбу? Ошо трекстин ордуна кичине бир акчолук салынса болбойбу да. Албетте, тамашалайсыз, туугандар. Араңызда көргөнүңүздөрдөй, Алмаз жок болуп кетти. Алмаз каяка кетти? Жок, укпадыңарбы? Жок. Э, ал вообще эл менен сүйлөшпөй койду. Неге? Э, дүңкөгө кирип, ичип, вообще бул башкача болуп кетти. Неге? Армандарга батып кетти. Арманы кана өзү? Азына чакырып келет азыр. Алмаз! Кайфуем, а я опять тебя целую. Рахмат. Мен адамдар көп го, мына баягы анча мынча коноктор деген игилик. Мен ичип алганым себеби, 7 жыл тамашада ойнодум, тамада болдум, киного катыштым, эч ким тааныбайт. Лучше ичип алсаң, баягы хит болуп кетет экенсиң го. Азыр жашоодо балдар тамаша көңүлдүү жигиттер ойнобой эле ичиш керек же бирөө менен мушташыш керек, хит болуп кетейин. Эриска, Эриска, раз турасың. Ага, чыксаңыз, хит болуп кетесиз эртең. Же инста, тиктокко чыгыңыз дагы, зымпың зымпың деп го. Бул тамаша. Алмаз ичпейт, туугандар. Ооба, ичпейт. Тамаша, тамаша, мен өмүрү ичкен эмесмин. Ажарчалык иче албайт экен. Жигиттер, Эй. келген күйөрмандар эски Ошингтонду сагыныптыр. Ооба. Давайте эски Ошингтондун оюнун көрсөтөбүз. Элестетиңиздер, бул эксклюзив номер. Алгачкы жолу көңүлдүү жигиттерди Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар. Мына мен бир нерсени ачык айтып коеюн, мына Кадыр, мына көңүлдүү жигиттерди мына 250дөн билет сатат дагы, командаларга 10 000 сом, 20 000 сом берип коет экен. Мына мен өзүм көзөмөлдөйм, бүгүндөн баштап мына бүт мына концерттен түшкөн каражат, кудай буюрса, командалар силерге берилет. Бүт баардыгы. Мына кудай буюрса, кудай буюрса, мына баардыгы жакшы болот. Мына азыр, алло, Акжол, азаматсың, молодец. Алтынга тете күрөштүңөр, азаматсыңар. Бала, силер баштай бергиле, азаматсыңар. Ошингтон командасы, биз баштады. Кеттик. Человек паук geldi. Рахмат, биз баштайбыз, туугандар. Алгачкы тамашабыз мындай болсун. 30 кызы бар үй бүлөнүн 17 кызына куда түшүп келип калыптыр. Так, кемпир, чайдан куй мага азыр. Колуңуз бар. Алып кет, алып кет сен, давай, кийинкиси киргиле, давай. Улантабыз. Кийинки тамашабыз мындай болсун. Аябай, аябай армиядагы эрке солдат. Аромат го. Тепсе жаман тиет го. Башыма коюп алайынбы? Командир көрсө жестко кылат го. Рахмат, улантабыз. Жолугушуу. Кыз жолугушууга чыкканда дайыма сөзсүз жанында инисин же сиңдисин алат. Эми көрөбүз кыз жигит жолугушуусу. Кандайсың, жаным? Жакшы. Жакшыбы? Жакшы, өзгөрүп кетсиң го? Көрүнбөйсүң го? Жок. Эже, апам мойнуң үстү жылуу алат, тезирээк кириң азыр. Азыр барамыз. Өпкөңүздү үзүп коет. Сен келе бересиңби мен эжем эле? А, томпок бечен? Жөн. Башка кыздар карабайбы сени? Кайт, келсең, атың ким? А? Атың ким? Кыкыш. Кыкыш? А, Кыкыш. Нан жептир, а? Азыр эже. 5 мүнөттө кирет, а? Тезирээк киргиле, а? 5 мүнөт. 5 мүнөт. 5 мүнөт. 5 мүнөт жетеби, а? Жаным, жакшысыңбы? Жакшы. Биз кандай адам? Жакшы. А? Эмне жазбайсың? Неме? Эже киресизби же кичине убакыт кошосузбу мындагы? Биринчи курс студент кыз менен болгон окуя. Так, жазабыз, урматтуу студенттер, жазыңыздар. Окуу жылы Кудай буюрса башталып атат, а? Ай, Аманбаева, каякта жүрөсүң? Окуу жылы баштала элек. Элдер бир жакшына окуп атат, апаң билсе эле оку деп жөнөттү го, уялбайсыңбы? Сен окушуң керек, келечектеги эне болушуң керек. Ооба, мен эртең менен чындап эле траликке чыксам, траликтин тизими дырт деп үзүлүп кетти. Сиз мени окуудан айдап берсеңиз, мени атам мойнума жулуп алат, мени уй сатып зорго контракт. Отур, билдирабай. Эми көрөбүз, ушул эле кыз 5 курста. Так, студенттер жазабыз, Кудай буюрса, жазыңыздар, жазыңыздар. Жазып атабыз, баарыбыз. Ай, Аманбаева, каякта жүрөсүң? Диплом зашта элдер диплом ала албай жүрөт. Сен каякта жүрөсүң? Уялбайсыңбы? Жөн эле урушуп алыпсыз го, агай, кеч чогуу эле болдук го. Эй! Рахмат. Рахмат, туугандар, бар болуңуздар. Эми улантабыз. Бүгүнкү оюнубузда дагы бир өзгөчө бир коногубуз бар. Өзгөчө шаңдуу кол чабуулар менен тосуп алыңыздар, алдыңыздарда Кыргызстандын мурунку президенти Аскар Акаев. Аскар Акаев келди. Рахмат. Мен Ошту көрбөгөнүмө дагы көп жыл болуп кетиптир. Он бутак кара сууга жылып кетиптир. Анан мен сөздү кыскартайын. Москвадан кыз издеп келдим эле, үйлөнгөнү. Үйлөнгөнү келдиңизби? Ооба. Азыр мен мынаны ыргытам. Ким тутуп алса, ошону шаплап кетем. Азыр кантип ыргытасың анда? Азыр кыздар ыргыткандай ыргытам. Эркектер тутуп албагыла. Жеңиш тутса болор. Опа! Эч ким тутпай койду. Москвага эле кете берет окшойм. Оюнубузду бүтүрүп бериңиз, урматтуу Аскар Акаев. Эми эмне деймин, мамлекетибиз өнүксүн, Кыргызстаныбыз тынч болсун, Жеңиш Айтиев беш бармак деген ырдан көп чыгарсын. Аскар Акаев кетти, пычык пычык. Вашингтон командасы, чоң-чоң рахмат.